Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу Замзам лагеринин көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бул биздин артыбызда турган үй биздин жайкы Замзам лагеринин экинчи корпусу. Бул Көк Жарда жайгашкан. Азыркы учурда ушул жерге балдарды каттооду баштадык. Буюрса, катталуу жүрүп атат. 5-июл сабак башталат. Ал эми орундар чектелүү, бир канча балдар катталды. Дагы да болсо жетишип калыңыздар. Аллахым баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин, насип кылсын. Айтыла турган нерсе, урматтуу ата энелер, мына ушундай чоң үйлөрдү, кымбат машиналарды, бир дүйнөлүк бир кымбат нерселерди балдарыбызга алып бергенибиз бул балдар үчүн чоң белек эмес. Чындыгында, балдарга, өзүбүздүн балабызга берген чоң бул дүйнөдөгү белегибиз аларга туура багыт берип коюу, аларды Кудайды таанытып коюу, аларга бир илим билимин, аң сезимин өстүрүп коюу. Мына ушул чыныгы белек. Ал эми бул дүйнө табыла турган нерсе. Эң негизгиси ыймандуулук, эң негизгиси уяттуулук, мына ушул Кудайга болгон ишеним, алардын ыйманын, алардын бир аманатчыл экенин, аманаттуулукту, бул дүйнөдө келген негизги максатты үйрөтүп коюу, урматтуу мусулман бир туугандар, бул ата эненин эң чоң милдети, эң чоң баласына берген белеги. Баарыңыздар жетишип калыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.